Кыргызстанда пандемиянын кесепетинен жумушсуздук күчалганы айтылууда. Статистикага таянып турган болсок, бери дегенде ар бир бөлөдө бирден адам жумушсуз. Улуттук статистика комитети COVID-19 пандемиясынын шартында элдин жашоо турмушуна изилдөө жүргүзүп, ар бир үйдүн эч болбогондо бир мүчөсү жумуштан айрылганын, ал эми анын көбү чет өлкөдө иштеп жүрүп, жумушсуз калгандыктан аргасыздан өлкөгө кайтып келгенин белгилеген. Ал эми бул боюнча эмгек жана социалдык өнөктүрүү министрлигинин иш менен камсыз башкармалыгы болсо, пандемиядан улам чындыгында эле бардык өлкөлөрдө, анын ичинен Кыргызстанда дагы жумушсуздук көйгөйү курч болуп тургандыгын билдирди. Тактап айтканда, былтыркы жылга салыштырмалуу каттоодо турган жумушсуздардын саны 4% өскөн. Айталы, 2019 жылдын жыйынтыгы боюнча 94 000 жаран жумушсуз болуп каттоодо турса, ал эми 2020 жылдын жыйынтыгы боюнча 98 000 жаран жумушсуз болуп каттоодо турат. Пандемиянын таркалышына байланыштуу бардык мамлекетте дагы жумушсуздуктун абалы аябай курч болуп турат. Ошондой эле Кыргызстанда дагы былтыркы жылга салыштырмалуу каттоого турган жумуштардын саны 4% өстү. Эгерде 2019 жыйынтыгы боюнча 94 000 жаран жумушсуз болуп каттоодо турса, то бүгүнкү күнү 2020 жылдын жыйынтыгы боюнча 98 000 жаран жумушсуз болуп каттоодо турат. Мындан улам бүгүнкү күндө эмгек жана социалдык өнөктүрүү министрлигинин иш менен камсыз кылуу башкармалыгы иш менен камсыз кылуу мыйзамынын алкагында кайрылган жарандарга көмөк көрсөтүү максатында атайын активдүү иш аракеттер көрүлүп жаткандыгын билдиришти. Анын эң негизгилеринин бири катары, эгерде жумушсуз жарандардын кесиби жок болсо, аларды акысыз окутуп, анын негизинде жумуш таап берүү боюнча шарттар каралган. Ошондой эле эми пандемияга байланыштуу иш издөөчүлөр аталган мекеме иштеп чыккан электрондук порталды колдонуу менен каттоого тура алышат. Иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү мыйзамынын алкагында бизге кайрылган жумушсуз жарандарга көмөк көрсөтүү максатында эң негизги активдүү чараларыбыздын бири бул кесиптик окутуу, кайра окутуу жана квалификациясын жогорулатуу болуп эсептелет. Эгерде бизге кайрылган жумушсуз жарандардын кесиби жок болсо, ага көмөк көрсөтүү алкагында ошо эмгек рынгына талап болуучу кыска мөөнөттүү курстарга биздин кесиптик лицейлер менен жана жеке окуу жайлар менен биргеликте келишим түзүп, ошонун алкагында бекер жумушсуздарды окутуп, окутуу учурунда стипендия да төлөнүп берилет и ошол бүткөн окуусунун жыйынтыгы боюнча жумуш таап берүүгө көмөк көрсөтөбүз. Ошондой эле автоматташтыруу алкагында азыркы учурда биздин министерствода занятость гейджи деген портал ишке киргизилген. Ошол аркылуу дагы жарандар кирип, кандай кызмат алууга болот, ошол боюнча маалыматтарды ала алат. Ал эми миграция жаатында эксперттер дагы так ушул жумушсуздук маселеси бир гана Кыргызстанга тиешелүү эместигин, анткени дүйнө жүзү бүгүнкү күндө экономикалык кризиске дучар болуп жаткандыгын айтышат. Алардын бири миграция боюнча эксперт Улан Шамшиев, ал жумушсуздук маселени чечүүдө биринчиден экономикалык жагдайларды эске алуу керек эсептейт. Анткени ал эгерде жакынкы арада Кыргызстанда экономикалык абал оңолбосо, өлкөнүн социалдык туруктулугуна кандайдыр бир терс таасирин берген фактор болуп калышы ыктымалдуугун эске салат. Биринчиден бул маселени чечүүдө экономикалык жагдайларды эске алышыбыз керек да. Сөзсүз түрдө пандемиядан улам киргизилген чөктөөлөрдөн улам Кыргыз Республикасынын жарандары жумушсуздукка дуушар болушту. Бул жакшылыкка түзмөттүү таасир эткен фактор. Биздин көп жарандарыбыз чет мамлекетте иштеп жүргөн жарандарыбыз жумуштарынан ажырап Кыргыз Республикасына келгенге аргасыз болушту. Эгерде жакынкы арада сөзсүз түрдө экономикалык абалды оңолбосо, бул кандайдыр Кыргыз Республикасынын социалдык туруктуулугуна эң мындай чоң өзүнүн таасир берген фактор болуп калышы мүмкүн. Экинчиден, бул эми Кыргыз Республикасына, жалаң калаң Кыргыз Республикасына тиешелүү нерсе эмес. Азыр дүйнө жүзүндө экономикалык кризиске баары дуушар болуп атат, бирок мунун дүйнөлүк практикада да экономикалык ыкмалары бар, чечүү жолдору. Буга улай эле миграция боюнча адис Улан Шамшиев, бирок эң негизги көйгөй бул жумушсуздукту жоюу маселелеринде мамлекет тарабынан сөзсүз түрдө чоң каражат талап кылынарын белгилеп өттү. Бирок серепчи, эгерде биз тез аранын ичинде жумушсуздукту жоюу боюнча тиешелүү экономикалык кадамдарды жасабасак, кийин миграциянын күчөшүнө жана жакырчылыктын көбөйүшүнө дуушар болуп калышыбыз мүмкүн деген кооптонуу бар экенин коңгуроо кагат. Жумушсуздукту жоюу маселелеринде сөзсүз түрдө абдан көп мамлекеттик тарабынан каражат сапталат да. Биз түшүнүп атабыз, азыркы мезгилде Кыргыз Республикасында дагы мамлекеттик бюджеттин тартыштыгынан улам биз тиешелүү шарттарды, мамлекеттик органдар тиешелүү шарттарды түзүп бере албай атат, бирок аракеттер болуп жатат. Бул биринчиден жумушсуздукту жоюу боюнча көптөгөн жумуш ордундарды түзүү, экономиканы жандандыруу методдору, экинчиси бул коомдук төлөп берүүчү жумуштарга тартуу,
ушул эң айырлуу катмарларга тиешелүү кандайдыр бир жардам берүүчү ыкмаларды колдонуш керек да. Эгерде биз азыркы мезгилде ушул тиешелүү экономикалык кадамдар жасасак, кийин биз миграциянын күчөшүнө, жакырчылыктын көбөйүшүнө жана социалдык туруктуулукка мындай шек келтире турган ситуацияга дуушар келип калышы мүмкүн. Ал эми жарандак тигиз Канатбек Асылбек уулу Кыргызстанда жумушсуздук маселеси көптөгөн жылдардан бери чоң көйгөй болуп келгенине токтолуп, бирок өкүнүчтүүсү бийлик тараптан ушул күнгө чейин бул маселени чечүү боюнча аракет жана эч бир тарап кызыктар болбогону өтө кейиштүү кадам деп баалады. Тагарагы жарандак тигиз өз сөзүндө жумушсуздук маселесин мамлекет чече албаса дагы жок дегенде инвесторлор аркылуу чечүүгө болот деген сунушун айтты. Жумушсуздук маселеси көптөгөн жылдардан бери келеаткан маселе, бирок ушул убакыт арасында эч кандай да бир мамлекеттик чиновник же кызматкер бул маселени чечкени кызыктар да болгон эмес, аракет да болгон эмес. Анын ордуна эмгек мигранттардын кесиптик даярдоо, аларга орус тилин үйрөтүү, барган жеринде салт санаасын, миграциялык закондорду үйрөтүү боюнча мамлекеттик программа кабыл алып атышат. Бул деген мамлекеттин ичиндеги потенциалдуу жумуш күчүн биерде жумуш орун түзүп бербестен кайра сыртка чыгарууга багытталган программа болуп атпайбы? Муну ошол мамлекеттик кызматта сабатсыз же болбосо ишке жараксыз адамдардын отургандыгы менен түшүндүрсөк болот. Анын ордуна буга чейин канчалаган инвесторлор келген, аларга болгон мүмкүнчүлүк шарттарды түзүп берип, мойнундагы болгон жүктөрүн жеңилдетип, башкача айтканда салык жагынан, башка жагынан минималдаштырып шарт түзүп бере турган болсок, алардын эң биринчи бизге кылган пайдасы бул жумуш орун түзүп бергендиги болмок. Мына ушул маселе жок дегенде мамлекет чече албаса дагы мына инвесторлор аркылуу ушул маселени чечсек болмок. Бирок эч кандай дер бир жыйынтык да болгон жок, аракет да болгон эмес мындай нерседе. Белгилей кетсек, 2009 жылдагы эсеп боюнча Кыргызстандан чет жакка чыккан мигранттардын саны 732 миң адамды эсептелген. Ал эми расмий маалымат боюнча пандемия башталгандан бери 60га жакын өлкөдөн 60 миңдей кыргызстандык мекенине кайтып келген. Алардын басымдуу бөлүгү Орусияда жүргөн болсо, калганы Түркия менен Казакстан жана башка өлкөлөрдө.